Пусть нас заберут, пожалуйста, помогите нам, очень прошу. Кто-нибудь. Жок. Окей, мына үйдүн ичинде дагы бирөө бар. Кандай? Люди уже в отчаянии, не знают, что делать, куда идти, посольства не открывают, есть уже нечего, некоторым уже жить негде и есть нечего. Государство не хочет нам помогать, мы хотим просто уехать к себе на родину, пусть нас заберут. Интернетте мен өзүм эле көрүп аткам, жардам берип атат деп. Бирок азыр посольствого келсек, эшигин жаап, жооп бербей атат. Биздин бийлик өкүлдөрүнөн качан жардам келет, бул белгисиз, албетте. Урматтуу Москва шаарында эмгектенип жүргөн, кайдыгер карабаган кыргыз элим, баарыбыз эле азыр кыйналбасак дагы, алдыда эгерде бул вопростор чечилбесе, баарыбыз кыйналып калышыбыз мүмкүн. Россия бизди целый вечность бакпайт.